«Газель» бортовой дубль кабина 2007 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, бензин, коробка механика, пробег 230 000 километр, бортунун узундугу 3 метр, турасы 1,93 сантиметр, бийиктиги 70 сантиметр. Баасы 280 000 сом, алмашуу жолдору бар, ДЭУ Лабого, Буна, Ош областы, Арван району, Гүлбар айылында. Ээсин байланыш номери 0555 86 19 91.